Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: адам баласы бул дүйнөдөн өткөндөн кийин баардык кылган сооп иштери токтойт экен да. Бир гана ушул үч жасап кеткен ишинин сообу кыямат кайымга чейин барып турат экен. Элестетсеңер, кыямат кайымга чейин барып турат экен да. Бирөөсү элге пайдалуу бир нерсе жасап кетти, жол салып кетти, суу чыгарып кетти же бир мектеп салды, же бир мечит салды, же бир көпүрө оңдоп кетти. Ошонун сообу кыямат кайымга чейин барат. Экинчиси элге пайдалуу илим калтырып кетти, элге, жерге пайдасы тийген диний билим болобу же болбосо светтик билим болобу, ошонун сообу кыямат кайымга чейин барат. Мисалы үчүн, агайлар дейли, балдарды окутуп кетти же болбосо медреседе агайлар дейли, мисалы үчүн. Үчүнчүсү ушундай бир жакшы баланы тарбиялап, өстүрүп чоңойткон, Куран окуганды үйрөттү, жакшы тарбиялап өстүрдү. Ошол баланын сообу кыямат кайымга чейин бара берет. Ошондуктан балдарыбызга Куран үйрөтүшүбүз керек, жакшы тарбия кылышыбыз керек. Ошонун сообу, иншалла, кыямат кайымга чейин жанагы суу агат го, эч токтобой ошондой бара берет экен да.